Сүрөткө түшөбүз. Easy, easy. Come on, come on. Come on, come on. Резми жок. Девчонки, ребята, келиңиздер, сиздерди рекламага тартабыз дейт биздин Адилет оператор жигитибиз. Нуриза менен Адылды ортого аласыздар дагы, өмүрү өчпөс эстеликке түшүп коесуздар. Видеосъемканын, видео тасманын эң башында сиздердин рекламаңыздар жүрөт. Адыл, кел, Бектур, кел. Неме, ой, мына кызыкчы болуп түшөсүңөр го. Мына кол чаап турабыз жора жолдошко, күлүп түшөбүз. Чизбургер, раз, два, три, чизбургер! Конкурсубузда для молодежь келип коесуң менен, кол чаап коюңуздар мына узун жигитке. Бас, бас, Айшатанын баласы, сен келе бер. Нурбек, сен кел, үлкөн, сен дагы басчы. Экөөңүздөр тең басыңыздар, басыңыздар. Ай, азамат, кел, кел, келиңиздер, келиңиздер, катар туруңуздар. Рахмат. Ай, Нуриза, үч подружкаңдан жөнөтүп койчу, пожалуйста. Кол чаап коебуз кыздарга. Үч кыз, жүргүлө, подружки, кыздар, үч кыз. Жок, кыздар, кыздар, пойдет. Бас, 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 жүр. Кыргызча понимаешь? Ай, азамат, жүрчү, карындаш. По-кыргызски, чтобы поняла деген. Биздики дагы түгөп атат уже. Жүр эмес, басчы. Бегимай, басчы. Бегимайга кол чаап койгулачы. Бегимай, экөө тең баскыла, экөөңүздөр тең кол чаап койгула. Ой, Бегимай, молодец! Ай, мына бөбөктөрдү алып турабыз. Дети, пожалуйста. Ой, могул жерди бошотуп туруңуздар, азыр мушташ болуп кетиши мүмкүн могул жерде. Мыналар азыр аркан тартышат. Бул жака өтүп туруңуздар. Рахмат, маэстро. Жигиттерибиз менен таанышабыз. Атыңыз? Нурбек. Нурбек. Бекболот. Бекболот. Асылбек. Асылбекке шаңдуу кол чаап койгула, жигиттер. Кыздарыбызга таанышардан алдын сөзүн алып алайлы. Бүгүн Нуриза үчүн любой нерсеге макулсуңарбы? Конечно. Ооба деди го. Давай познакомимся, девушка. Атыңыз? Алина. Алина. Айдана. Бегай. Бегайым, кол чаап коюңуздар. Ай, эми моундай болот, балдар, үчөөңүздөр биринчи биздин, атыңыз ким дедиңиз, Алинага аниманы жүз сөйлейсиңер үчөөңүздөр. Кызды тандаш үчүн бир, эки, үч дегенде баштадык. А, аны мани жүз болот. А, аны мани жүз. Кайсы ким утту ошондо? Экөөңүздөр, экөөңүздөргө ани мани жүз. Все, ким утту? Сеники болот, өтүп тур сен. Мына узун жигит сенин параң болот. Экөөңүздөргө ани мани жүз, ани мани жүз. Все, ким утту? Бияк утту, сиз өтөсүз жанына. Нурбек, сенин параң болот. Кыздар, төргө өтүңүздөр, төргө өтүңүздөр. Жигиттер, ушул жерде туруп турабыз. Нурбек жигит, туракчыбыз. Бегимай четте тур, ортодо сиз турасыз, четте туш тушуңузга, пара параңыздар, туш тушуна туруңуздар. Кадырлуу коноктор, качып тургула, балдар, качып тургула. Ар жака Семетей болот. Эсиңизден чыкпадыбы? Семетей, Айчүрөк. Сиздики Кыз Жибек. Сиздики Төлөгөн баатыр болот. А сиздики Зулайка болот. Сиздики Кожо Жаш болот. Сказка будем играть. Хорошо? Мен эмнени айтсам, ошону аткарышка аракет кылабыз, а? Сиз Айчүрөксүз, түшүндүкпү? Элдер сиздер менен жамгыр жаады дегенде кол чабасыздар, күн күлдүрөдү дегенде уу деп коесуңар, а? Эл менен сүйлөшүп алайлы. Күн күлдүрөдү. Жамгыр жаады. Баштадык анда эмесе. Бар экен, бар экен, жок экен эмес го, болгон го. Анда эмесе оюнубузду баштадык. Бир күнү эртең менен Айчүрөк уйкудан туруп, үйдөн чыгып, чачыны тарап, күзгүнү карап, бер жакпас, эй. Бер жакпас. Көзүнү боёп, ал маалда көздү боёгон эмес. Чё-то Семетейдин айылына карайт. Семетей чё-то жок. Туруп, эки жакты карап, бетини жууп, колуну жууп, таратам, таратам. Үч жолу отжимание жасап. Көптөн бери миниле элек сарайдагы ак боз атыны жетелеп чыкты. Аябай азып ат экен, жетелеп чыкты го. Ак боз атты жетелеп чыкты. Ак боз атты жетелеп чыгып, жалыны тарап, аябай азуу экен, азуу экен, булкунат го. Эй, сен торпок кармап турасыңбы? Мына кичине ат булкунуп атпайбы, кыргызсыңбы? Мына, атты жетелеп чыгып, мындай. Же булкунат го, тиги эле булкунат. Жалыны тарап, үзөңгүнү теппей, өрлөп минди. Чё-то пони болуп калды. Мындай. Сондар го. Ак боз атты өрлөп минди. Минди да. Эй, Рука, бери койчу. Эшек болуп калды го сен. Бай, ак боз ат азуу. Сен баатырсың, сенин ак боз атың бар. Ак боз атты минип, Айчүрөктүн айылын көздөй чаап жөнөдү. Байлады. Аттан түштү. Аттан түшөбү? Тепкичи бар аты. Тизеледи дагы, тизелеп туруп. Айчүрөк. А, деди. Бирок нормально, нормально. Мага турмушка чыкканга макулсуңбу? Жок. Жүрөгүң түшүрүп аласың баланы. Сурап атпайбы. Кайфующий кылбайчы мындай. Мага турмушка чыкканга макулсуңбу? Жок. Эмнеге? Жакпайсың. Семетей жакпай атабы сага? Мага турмушка чыкканга макулсуңбу? Макул. Опа. Ошол маалда атыны чечип, минип, Айчүрөктү атка өңөрдү дагы. Карма, көтөр. Көтөр колуңа. Колуңа атка өңөр дейм, алмай. Көтөр, и, макул дедим го азыр эле. Айылыны көздөй алып жөнөдү, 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 жөнөдү. Кол чаптырабыз. Отур эми, жомок да, карындашым, эми кичине актерстводон утасыңар бул жерде. Баштадык, өзүңө сак бол. Бир күнү эртең менен кыз Жибек туруп, уйкудан керилип, ой, гүлдөрдү терип, гүлдөрдү терип. Азамат жерге жабышып калган гүлдөр экен да. Узунурактарын терип, терип, чачыны тарап, күзгүнү карап, тырмактарына карап, тырмактары аябай узун экен. Кыргызда бир жакшы сөз бар. Тырмак узун кыздын мурду таза болот дейт. Тамаша да. Ошол маалда Төлөгөндүн айылына карап, Психовать этип, сигарет чегип, исирчип карап калат. Ошол маалда Төлөгөн баатыр эртең менен туруп, керилип, чоюлуп, шпагатка беш жолу отуруп туруп, кол чаап турат. Жамгыр жаады, күн күркүрөдү. Көптөн бери согушка мине элек Карагер атыны сарайдан жетелеп чыкты. Атың ол жерде, о сарай бар. Сарайдан жетелеп чыгып, ой, көптөн бери мине элек ат экен. Ооздуругуну салып, басмайымды тартып, куйругуну түйүп, жанынан эле байлап койдум го. Куйругуну түйүп атканда ат бир тепти. Э, тамаша, тамаша. Атты үзөңгүсү жок. Үрүп минип. Бирок боюң узун бала экенсиң сен, ошентип эле минип аласың өзү. Аябай азоо ат экен. Кыз Жибектин айылы көздөй чаап жөнөдү го. Эй, бери бас. Эй. Сен окунат, көптөн бери мине элек актерство. Кыз Жибектин айылы көздөй чаап жөнөдү. Ону мен сага кол чаптырасың. Атты байлады дагы. Түшпөйсүң аттан эми. Эшиктен чыктың го сен. Тизелеп туруп, тизелеп. Тизелесең эми, тизелей. Эми жарыш го бул, тизелеп. Кыз Жибек. О. Бирок точно актриса экенсиң. Мага турмушка чыкканга макулсуңбу? Эми биринчиси жок дейт да. Мына кайфы еще сурайбы? Жок. Э, сени атай эл жөнөтүп атат, э? Мага турмушка чыгасыңбы? Жок. Экинчиси дагы, акыркысы. Чыкмасаң кой. Таза кызык болот го бул. Сен тамадан ям жармандап кылдайсың. Жарышка айтып коеюн, белекке деп атам, жакшыраак. Мага турмушка чыкканга макулсуңбу? Майли. Ошол маалда жигит атыны чечип, мынандай аткарат, эй, көрүп алгыла, атыны чечип, Кыз Жибекти өңөрүп, эй, батыр бала го. Көтөр колуңа. Чүкөлөй эле кыз экен. Көтөр дейм, амай. Ой. Ой, жигит, көтөр дейм, амай, көтөр. Көтөр дейм. Астына өңөрүп. Кол чаап коюңуздар. Ай, балдар. Бул жерде браттар, биз көтөрөт элек деп атат го. Азыр Нурбектен көрөсүңөр. Чоюлуп, шпагат, и шпагатка отуруп да. Гүлдөрдү терип үйүнүн астынан, узун узун гүлдөр экен да. Гүлдөрдү терип эшикке чыгып суу алып келди. И, суу алып келди да. Челекте суу турган экен, колуну салып бетини жууду. Челекке дагы кол салып жуучу эле. Челектен чайнекке куюп, чайнек менен бетини жууду. Бетини жууду, колуну жууду, тишини жууду, тишини жууп помада койду. Помада жок болгон ал маалда. Помада жок болду. Чачык жок экен, көйнөгүнүн этеги менен бетин арчып алды. Ай, оригинальная девушка да. Колуну чекесине коюп, кожо жаштын айылына карады. Психовать этип нас чекти. И, нас чекти да. Кожо чекесине коюп, кыжыл болуп отурса, кожо жаш эртең менен туруп, алдыга бир сальто таштады. Таштайсың? Андай кыла албайт экен, шпагатка отурду. Ал дагы болбойт экен, беш жолу отжимание жасады. Кол чаап турат, жамгыр. Сахнада күн күлдүрөдү. Ордунан турду да, колуну кагып, байланып турган сарала атыны сарайдан жетелеп чыгып, ошол маалда жамгыр жаады. Аябай азып ат экен. Жалынан тарады. Ооздурукту салып, атынын мурдунан өөп койду. Атты өт жигит. Деп койду. Ыргып минейин десе, кичине вес оорлошуп калган экен. Бийигирээк акурдун кырына чыгып, акырдын кырына чык. Чык, чыгар, чыгар. Атты ыргып минди. Йоп, бисмилла деп минди дагы, Зулайканын айылын көздөй чаап жөнөдү. Э, токтоп. Мексиканын мукасындай кылбай, укамдай. Ат деген аттай болсун го. Атыны минип жөнөдү, Зулайканын айылын көздөй. Атыны байлап, түшүп, ана балага карматып койчу атты. Тизелеп, Зулайка. Эмне? Бөлөкчө жооп берет го. Эмне дейт го? Мага турмушка чыкканга макулсуңбу? Ойлонуп көрөйүн. Ана актриса кыз болундайсың да. Экинчи жолу дагы сураптыр. Жамгыр жааптыр. Мага турмушка чыкканга макулсуңбу? Ойлонуп көрөйүн дагы. Дагы бир жолу ойлонуп көрөсүң, а? Ошол маалда кожо жаш дагы кайфи кылып, үчүнчү жолу сураптыр. Чыкканга макулсуңбу? Макулмун. Ой, жаным! Ошол маалда кожо жаш өмөрүп: «Э, Нурбек, чё ты стоишь, жигит?» Айылыны көздөй алып жөнөдү, кол чаатырабыз. Кадырлуу коноктор, эми бул оюнубуздун этеги эски өткөн баатырларыбызды, энелерибизди эске салдык, кап этмей жок. Команданын атын айтканда кол чабышка аракет кылабыз, белектерибизди беребиз. Анда эмесе, менин оң канатымда турган Төлөгөн жана кыз Жибекке кол чабуулар. Ана айттым го, көтөр десең аласың, чөнтөгүмө эле салып алат койчу муну. Ай, мына Сема Себетей менен Айчүрөккө кол чабуулар. Чака кой, бул алып качпаптыр өзү. Астыраак чыгыңыздар, астыраак. Оригинальный ойношту, мына аябай жакшы ойношту. Кожо жаш менен Зулайкага кол чабуулар. Түшүнүктүү болуп калды окшойт. Анда эмесе, командалар чакырып. Hey, what's up, everybody? This is Кол чаап коюңуздар, кааласаңыздар алмаштырып алыңыздар. Жөнөңүздөр, эй, азаматтар, басыңыз, басыңыз, кол чаап турабыз. Мына татынакай болгон нерсе мына сиздики, кааласаңыздар алмаштырып алыңыздар. Биринчи местаны алган Зулайка менен Кожо жашка кол чабуулар. Vor der Tür stehen und tausend Bitches gibt kein Kuss auf. Бегайым карындашыбыздын напарниги болуп ойногон, Кожо жашты ролун астыңыздарга алып келген аябай таланттуу инсан экен. Бир кол чаап койсоңуздар, колунда комуз ойнотот экен. Нурбек мырзага кол чабуулар. Кана эмесе, Нурбекке кол чаап коюңуздар. Кожо жаш келатат. Ассалому алейкум, урматтуу достор, аталар, энелер. Беш манжа бөлөк билек бир, беш адам бөлөк тилек бир дейт. Азыр баарыбыздын тилегибиз эки жаштын бактылуу болуусу болуп турат деп терең ишенем. Жана сиздерге Атай Огонбаев атабыздын «Ак тамак, көк тамак» деген күүсүн чертип берүүгө уруксат этиңиздер. Кол чабуулар, кол чабуулар. Аны жокто алып туруп кетип калмайы жок бизде. Аны чөнтөккө сал дагы, мен кармап турайын болуптур. Бизде уруп калмайы жок. Экинчи күйүүңүздүн атын айтып коесуз. Бизде баягы күй деген эстен чыгып калган, мудрин токенден бөлөк эч ким билбейбиз. Экинчи күнүнүн аты Эргиме. Эргиме. Эргимеге бир кол чаап коюңуз. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар. Мына стекло. Нурбек мырза коелу. Катуу бир кол чаап койсоңуздар. Нурбек. Нуриза менен Адыл мырзадан жакыныраак белек болсо дагы үйүңүзгө ала кетесиз биздин атыбыздан. Бегимай ничего эле бала экен, а? Орун алып туралы. Бүгүнкү той кечеге Кыргызстандын канча дубаныдан эл келиптир дегенди билебиз дагы, ар бир областта айтканда бир эркек семейный чыгасыздар, аялыңыз менен чыгасыз дагы, ортого чыгып бийлейсиздер, биздин белегибизди алып кетесиздер. Анда эмесе даярданып турабыз. Ар бир областта айтканда ошол жерде туулсаң деле мейли, анан мен өзгөнгө эме дейдим эле деп отура бербей, ошол каерден туулсаң ошентип келесиңер дагы, семейный пара келебиз, аракет кылабыз. Эгерде жалгыз келип калсаң, бир шерик ала чыгасыздар, шерик ала чыгасыздар. Журтка бай, элге бай, этке бай дейбиз дагы, нарындыктар болгон болсо, ортого тартынбай чыкты дагы, биздин белегибизди алып кетесиз. Нарын! Барбы Нарын? Нарын область, бийле ортого чыгып. Ортого чык. Вау! Чыгып келатат, чыгып келатат. Kein Kuss auf die Hand. Жеңе чыгабы, жеңе отуруп турсун. Чык, чыгы, сен. Бирсинен чыгы. Кол чаап турабыз Нарынга. Die Kunden mich und sie bringen mich um den Verstand. Heute steht es 100.000. Los, tamam, Papa ein Wally. Бийлейсиң, карасаң, Нарындын музыкасы момундай го, бийлеп турабыз. Im Ferrari mit Nachbarn und so eine Acht. Egal, wo ich hingehe, ich werd ein Hand. Frag mal warum, weil ich bin bekannt. Wo mal die Boden, er kann, ja. Easy, easy, tamam, tamam. Нарын областка мына сизге, мына жеңеме. Кол чаап коебуз, жеңе, мына сиздикин берип бердик. Аяш дегеним. Жерибиздин бермети болгон, көзүбүздүн карегиндей болгон, жалгыз гана картада эң чоң орун алган көлүбүз Ысык Көл область барбы? Ысык Көл, кана, Ысык Көл, ортого чык, бийле дагы белегиңди. Ысык Көл, кол чаап турасыз, мына эң бийлейик. Ысык Көл. Ысык Көл. Dropping C4, that music dynamite, like 1, 2, 3, 4. Gonna play it all night. Мындай бийлейт да булар. Force, that music dynamite. Рахмат, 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 Ысык Көл, Ысык Көл, Ысык Көл, молодец. Атабыз Манас туулган жер. Дүйшөнкул Шопоков туулган жер. Атабыз Чыңгыз туулган жер. Даярданып тур. Талас дубаны, кана эмесе таластыктар барбы? Бир эркек, бир урмаш енді. Бир эркек. Маэстро, Талас барбы, Талас? Ой, чык, карындашым, ортого. Ай, мына жеңе. Ана, карындашым ұстап келеді. Талас бармы? Мына карындаш ұстап келеді. Сиздин айтсыңыз. Шеригиңиз. Катуураак билесиз. Бир биле. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rockstar. Рахмат. Ылдыйлай берели, ылдыйлай берели. Мамат атабыз өткөн жер, Баркы атабыз өткөн жер. Мен тай журтум, тага өзүм өтүп кеттим го. Дыжы Абад, Жалал Абадка эки адам чыксын. Жалал Абад, эки адам чык. Бийлеңиз, карап коюң. Эки адам бийлеңиздер эми. Уак, уак, уаба, кол чабыңыз. Жашардын шаары Жалал-Абад. Өткөн сайын жашарат. Келе кой. Рахмат. Кай эжелер турбайбы? Ошпур жер деген. Экинчи борборубуз түштүктүн энергичный жери эле коелу. Эки адам, бир эркек, бир аял чыксын. Ош! Ана эми экөө. Оп! Ош барбы, эки адам чыкты. Мына биринчи ош чыкты. Ачымы чыгабыз. Мына эки адам чыкты. Е! Жолго чыктым үлгүрүп. Жолчу кыз келди сүйүнүп. Чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Бир болсо эгер. Бир жолу берип коюңуз биздин кызыбызга. Кана, жеңе, эже, карындаш, кимиси? Мына келинчегибизге, эй, кызга, келинчегибизге бир жолу кыйгарып коесуздар. Биздин ай Ысхак атабыз өткөн, Бактияр Токторовдун жериндеги эң энергичный, түштүктө эң күчтүү адамыбыз Баткен. Эки адам, Баткен. Бийлейбиз. Мынандай билет мына. Катуураак кол чабыңыз. Мейли. Катуураак бийлеңиздер эки. Рахмат. Эйлектенсин. Хорошо, жубай шаба дедик. Рахмат, кадырлуу коноктор. Кол чаап турабыз, үйдүн ээлери ак калпак, ак жоолуктарга жатат. Кол чаап турабыз, кол чапканча тосуп алыңыздар. Жаңгагын жеген Жалал-Абадтын жаңгагын жеген, Баткендин белесин жеген, Айдарекендин чигитин жеген, Өзгөндүн күрүчүн жеген, Көдө-чөптүн түнүчүн жеген, Ак талаанын арпасын жеген, Суусамырдын сулуусун жеген, Ысык көлдүн суусун ичип, Сары Челектин суусун кечкен, мындай жылкы эч жерде союлбаган, калориясы жоюлбаган, сиздерден бөлөк конокко коюлбаган үй ээлеринин сый тамактары, жылкы эти келатат. Кол чалып тосуп алыңыздар кана. Уча Ильяс Касапчы өзү алып келатат. Канкуда кол чалып тосуп алыңыздар. Жылкы эти. Келсе, эсеп берип чотко кой, өзбек келсе, кетмен берип жерге кой, орус келсе, мылтык берип четке кой. Мырза, сиздерге союшу бар экен. Нурлан кудаңыздын атынан дагы бир союш сиздерге кетти. Өзүңүз бөлүштүрө бересиз, бизде себеп ушундай. Нурлан кудаңызга. Аш дагы тартылып жатат, кол чаап тосуп алыңыздар, кайнаса аш келатат. Пар-парыңыздар менен, жубай жубайларыңыздар менен компания компания болуп отурасыздар. Улуу тамак аш, кет аш эмес, эми алып турасыздар. Колуңуздарга көк пакет дагы берилип атат. Көк пакет операциясын жасай берсеңиздер болот. Эми жанакы өлө жегиче бөлө же дейт го. Алып отурасыздар бөлгөнчө. Гость сегодня интернациональный, что-то у нас торжество, поэтому Александр от имени молодоженов бир кол чаап койсоңуздар, бизден Александр Саняга белек бар экен, кол чаап турабыз, кол чаап турабыз. Вам подарок. От имени Нурика и Айка. Эң жакын биздин коногубуз отурат из Азербайджана, да? Или солнечного Дилижана? Жони зовут. Кол чаап койсоңуздар, белек катуураак бир кол чаап койсоңуздар. А вы откуда? Из Грузии? Габаржыба, акты. Габаржыба. Габаржыба. Эмес. Бисмиллахи рахман рахими жок олтурсаң, шайтан нан менен кошула кирип, жүрөгүңдөн узат деген сөзүбүз бар экен. Анда эмесе келиңиздер, бүгүнкү тойдо журт жакшылары, эл башчылары, улуулардын улуусу, сулуулардын сулуусу, ак бата берүү аземине келе турган кадырлуу инсандарыбыз менен айтып өтөйүн, сиздер колго салып, кол чаап турасыздар. Анда эмесе бүгүнкү тойдун эң аксакалы биздин Алтыбай атабызды, ошондой эле Роза энебизди чакырабыз. Кан кудабыз Нурлан акебизди, Гүлнара жеңебизди, Красноярскийдин аксакалы Базарбай акебизди, биздин айылдын аксакалы Мажит акебизди, ошондой эле Нурлан акебиз менен Айымка жеңебизди кол чабуунун коштоосунда, музыканын коштоосунда ак бата берүү аземине жетелейбиз. Рахмат. Рахмат, кадырлуу коноктор. Келиңиздер, кичине ызы-чууну тынчтандырып турайлы. Атадан ыйык адам барбы дейбиз. Атадан улук адам барбы? Бүгүнкү биздин тойканада кимде ким мусулман өзүн эсептеп турган болсо, билек көтөрүп, алакан жайып турат. Анда эмесе бүгүнкү тойдун эң кадырлуу инсаны, эң кадырлуу аксакалыбыз Айымкан жеңебиздин атасы Нурлан акабыздын бир тууган кайнатасы, Нуризанын таятасы. Анда эмесе Алтыбай атабыздан эли журтка бата алабыз. Көтөргүлө билекти, Кудайым берсин тилекти. Омин. Омин. Омин, жигиттин айткандары. Омин, Аллаху акбар. Мен. Деген урматтуу мына кыргыз эли. Жердин мекенде Россиянын жери, Россиянын жери эмес, эми Кыргызстандын жери, негизи кыргыз. Ушу сиздерди кубантып, ушунчалык ойнотуп, көңүлдөрдү ачып жүргөн үчүн менин үлкөн болот, иним болот. Мен ушуга кичине немем бар, сыйлыгым бар өзүмчө турган. Ушуну элек. Коррупция го. Кандай коррупция? Кандай көчөгө салынганда? Көрсөтпөй бериш керек эле. Бу Хорошат деген элден буну ушулар болот. Тарыхый бул жер. Голланд деген мамлекеттин борбору болгон. Өзгөндөн 7 километр алыс деп тарыхыям айтып жүрөт. Ушул жердин кулу ушул. Экөөбүз болобуз. Ушундай өркүн өсө берсин ушул инимин. Дайыма гүлүү түштүү ушу силердин көңүлүңөрдү көтөрүп жүрө берсин. Өмүр узун болсун, бак далайлуу болсун. Тилекти тилегим. Аллаху акбар, рахмат. Рахмат. Келиңиздер, анда эмесе катарлап батанын аксакалдыгы жок. Роза энебизден бата алайлы, көтөргүлө билекти, Кудай берсин тилекти. Эртеден бери, саат 9дан бери ушул эки жашка, Адыл менен Нуридага жакшы каалоо тилектер айтылып атат. Алла Таалам ошол каалоо тилекти кабыл кылсын. Омин. Ушул Адыл менен Нурида элдин алдын озсо көз тиет, элдин аркасында сөз тиет, элдин ортосу болуп, бактылуу үй бүлөлөрдөн болсун. Кудай кааласа, ушулардын эшигинин алдында тапчкелер көбөйсүн, балалуу болсун, бешик тойлорунда отурайлы. Амин. Аллаху акбар. Журт башчысы, биздин Красноярскийдин аксакалы Базарбай акабызды баталыбыз, көтөргүлө билекти, Кудай берсин тилекти. Омин. Амин. Ушу Алла Таала эмне насип кылса, баардыгы кабыл болсун. Ушул жерде келгендердин баардыгы батасы өспөйсүн. Бала чагалы болсун, небере чеберелер болгула. Ушу алыстан келген куда кудагылардан 1000 жылдык куда кудагылардан болгула. Амин. Аллаху акбар, айтканыңыз келсин. Балдар, келиңиздер, анда эмесе биздин дагы ушул айылыбыздын аксакалы Мажит акабызды бата алабыз, көтөргүлө билекти, Алла берсин тилекти. Омин. Ушу эки жашка бактылуу болсун, ата энесине күйүмдүү болсун. Ошондой эле мына досума, аяшыма, кудагайларга, келген конокторго, сиздерге узун өмүр, чексиз бакыт, ушундай тойлордо тойлор тилей бериңиздер. Амин. Аллаху акбар. Ата батасын алабыз. Биздин кан кудабыз баласына, келинине, жалпы журтка, келген конокторго ак батасын аябасын, көтөргүлө билекти, Кудай берсин тилекти. Омин. Урматтуу коноктор, мына ушул жерде байкашымча, аябай биз ушул ушунчалык кудагыбыздын тууган достор менен таанышып, көңүл ачып отурабыз. Чын эле ушул жерден тилегиме түз экенин байкап отурабыз. Канчалык көп адам Кудайдан тилеген болсо, ошол тилегин Кудай орундап болгонуна силерге чоң рахмат айткым келет. Рахмат. Ушул чын көңүлдөн көңүл ачып, ушул ак тилек айтып, кудайга ак жол каалагандарга ушуну менен ишенгим келет. Тилегим орундалып, баягы үмүтүмүн жакшынан ушул кичинекей балдар канчалык жакшы болсам, ошол ишеничимде боло тургандай сезинип атат. Себеби баардык ушул жерде кудамдын достору, туугандары, энелери, агалары ак тилегиндей көңүл ачылды, эс алышты. Ошону менен ар бир адам ушул жерде чоң тилек отурат, ушулар кабыл болот деп ишенем. Бул ар бир адам канчалык көп Кудайдан тилесе, ошол орундалат деп ишеним келет. Ошон үчүн рахмат силерге. Амин. Жакшылык болсун, балдар бактылуу болсун. Аллаху акбар, айтканыңыз келсин. Тигиле кыргыз журтчулугу, аксакалдарыбыз менен эл эмес, энелерибизден, Сайкыл энебизден, Курманжы энебизден, Керимүбү эне бата алып келген журтчулук бүгүн дагы эне батасына туура келип отурабыз. Анда эмесе Адылдын апасы Гүлнар энебизди бак бата алабыз, көтөргүлө билекти, Кудай берсин тилекти. Омин. Балдарыбыз бактылуу болсун. Кудай Алла Таала ушул жерде отурган канча адамдар баарын балдарыбызга кабыл кылсын. Кудай Алла Таала дайыма тилеги балдарыбызды, балдарыбыздын. Үчүн бактылуу бол. Сиздер сиздерге чоң рахмат. Ошо балдарыңыздын бакыты зор болсун, келечеги. Аллаху акбар. Агабыздан бата алабыз. Эл журтка эки жаңы үй бүлөгө, 2 жашка көтөргүлө билекте, Кудай берсин тилекте. Омин. Болуп турмуса, туугандар, агалар, инилер, карындаштар, ушинтип келип, биздин жакшы ниетибизди туура бөлүшүп бергениңерге чоң рахмат биринчиден. Экинчиден, 2 жаш бактылуу болсун. Ошону менен бирге биз да, силер да, кыргыз элибиз да бактылуу болсун. Силер да тилеген максатка жеткиле, той берели, катышалы, жакшылыкта, жаманчылыкта Кудай маары кылсын, көпчүлүктө жакшылыкта бирге бололу. Баарыңарга рахмат, капа болбой кеткиле. Келгениңерге ыраазыбыз, рахмат силерге чоң. Оомин. Аллаху акбар, айтканыңыз келсин. Апасынан бата алабыз, Айымкан жеңебизден. Көтөргүлө билекте, Кудайым берсин тилекте. Омин. Урматтуу коноктор, сиздерге чоң рахмат. Жогору айтылган сиздердин каалоо тилектериңиз баары ушул 2 жашка кабыл болсун, балдарыбыз бактылуу болсун, эң дүйнөдө эң алдыңкы жаштардан болсун. Сиздерге рахмат чоң. Аллаху акбар. Алпай ата, билесиз го, салат жасаган, халат кийген келиндер, согум сойгон, жылкы издеген, акча кураткан, машина минген, эт ташыган, жүк ташыган, ырчы, чоорчу, сүрөтчү, тиги эле кызмат кылган мынау жигиттерге, кызмат кылгандарга бир бата берсеңиз, көтөргүлө билекте, Кудай берсин тилекте, кызмат кылгандар, омин. Омин, мына ушу кызмат кылган жигиттер, келиндер, кыздар ушу дайыма тойдо кызмат кылып, тойду муңаттап, силер да той берип, ушу ойноп күлүп, ушундай жалдырап жайнап жүрүшүңөрдү, узун өмүр тилеймин. Аллаху акбар. Келиңиздер, ата сакал жагыбызга бүтүп, 2 жашка, эл журтка бата кылайлы. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эр көгөрөт. Каректи каптаган тумандан сактасын, каргышы тиер куранынан сактасын. Каргадай кезде койнуңда жатып, как түштө чаккан жылаанынан сактасын. Калыс сөз сүйлөбөгөн чалдардан сактасын, каткырып күлгөн жалгандан сактасын. Картайган кезде кашайтып бир күн карабай кеткен балдардан сактасын. Эл титиребесин, эч качан жер жүзүндө жер титиребесин. Эмгек кайнап турсун, мээнет жайнап турсун. Денибиз сак болсун, ниетибиз ак болсун. Аксакалдарыбыз барктан тайбасын, жаштарыбыз нарктан тайбасын. Жигиттерибиз сыйдан кетпесин, кыздарыбыз сындан кетпесин. Эл жерибиз көркүнөн ажырабасын дагы, эч качан элибиз эркинен ажырабасын. Илайым, Адыл менен Нуриза аябай бактылуу болсун, алтын тактылуу болсун. Адыл менен Нуриза ырыс кешиктүү болсун, күмүш бешиктүү болсун. Илайым, Адыл менен Нуриза дайыма сыйлап жүрсүн. Буйруп калса, Нурлан акабыздын үйүнө бешик тойго келели. Омин, Аллаху акбар. Кадырлуу биздин аксакалдар, оң колду көтөрөбүз. Баардыгыбыз оң колубузду көтөрөбүз. Агарып атсын таңыбыз, аман болсун жаныбыз. Кайрадан той кечелерде жолукканча сак саламат барыңыз. Куш келипсиздер. Бүгүнкү видео тасмага түшүртүргөн Кейчи студиясынын башкы оператору Адилет мырзага кол чабуулар. Баардыгыңыздарды музыкалаштырган оңунчу жана аткаруучу Жаныбек Калыбаев Сагын. Баардыгыңыздарды башыңыздарды бириктирген Кубатбек Шарипов Муратович. Кайра.